Мекендештер, шашылып калыңыздар. 2500 сомдук турецкий рубашкалар жана 2500 сомдук турецкий шымдар, мына Заралар, немелер да бар экен, оригинал шымдар. Мына ушулар 1800дөн болуп атыптыр. Шашылып калыңыздар, келиңиздер, алып калыңыздар. Эже карындаштар үчүн мындай рубашка, костюмдар 1300 сомдон болгон, азыр скидка, шашылып калыңыздар, 900дөн болуп атыптыр. Эже карындаштар үчүн юбканын түрлөрү бар экен. Буга чейин 2000 рубльден болгон, азыр 50% скидка болуп атат, келип туруп 1000 сомдон алып кетесиздер. Мекендештер, оригинал футболкалар, сиз дегендин баарын табасыз. Эки футболка алган болсоңуз, үчүнчүсү бекер болот экен. Бул магазинге келип 3000 сомдон жогору соода кылып кеткен болсоңуз, буюрса, үч адамга баалуу белектер коюлат. Биринчиси Кыргызстанга билет алып берет, жок, билет албайм десеңиз, акчасын берет же болбосо келип башыңыздан бутуңузга чейин кийинип кетсеңиз болот. Жана азыркы учурда популярный болуп калган «Карындаш» деген тасманы эки билет алып берет, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Сиздер менен мен бүгүн Рустам Калматов. Буюрса, туугандар, биз Москва шаарындагы Рязанский проспектке келдик. Эконом Шоп деген дүкөндү тартканы келдик. Буга чейин тартып кеткен экен, азыр дагы аябай сонун айымдар үчүн, мырзалар үчүн скидкалар, арзандатуулар болуп атыптыр. Баарыңыздар биз менен чогуу болуңуздар, биз сиздерге буюрса толук маалымат беребиз. Мынакей, бисмилля деп келип калдык. Эже, ассаламу алейкум, кандайсыз? Саламатсыздарбы, келиңиздер, рахмат. Элдер менен амандашып, эмне скидкалар болуп атат, эмне арзандатуулар болуп атат, ошолор боюнча маек кылып берели. Макулуңуздар, куш келипсиздер. Куш келдик. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Сиздер менен дагы бир жолу мен көрүшүп жатканыма кубанычтамын. Эмне демекчимин, эми биз ушул дүкөнүбүздү ачканыбызга байланыштуу, бизге аз эле убакыт болду ачканыбызга, бир ушу экинчи жума кетип атат десем болот. Аллахыма чексиз шүгүрлөрдү айтам. Ушул магазинибизде азыр биздин кыргыз элибиз келип, жакшы соода кылып, бизге жакшы жакшы поддержкаларын берип жатат. Дагы азыр эмне демекчибиз, биз экинчи жолу дагы реклама берип атканыбыздын бирден бир себеби, бизде азыр чоң акция кылып атабыз магазинибизде. Мисалы, мужской товарларыбызды азыр 1800дөн, рубашкаларыбыз, шымдарыбыз дагы, мына жакшы качестводагы шымдарыбыз дагы 1800дөн болуп атат. Мындай мужской толстовка, мына шымдары менен эгер комплект ала турган болсо, 1200 болот, арзан аябай. Болбосо булар отдельно өздөрү 1500дөн сатылган. Мындай айтканда, 50% арзан болуп атыптыр да. Бизде почти 50% скидка болуп атат. Бул жакта дагы футболкаларыбыз бар, мужской футболкалар. Эгер ким эки футболка ала турган болсо, мисалы, булар деле 750дөн эле. Эки футболка ала турган болсо, үчүнчү футболкабыз бесплатный болот. Футболкалардын түрлөрү бар экен, эже? Булар да жакшы. Ак, кара, көк, жашыл. Баардык түрлөрү бар. Футболкалар дагы жакшы экен. Размерлери дагы бар, материалдары дагы жакшы. Холодоктор бар, мына жерде карасаңыздар, арасында холодок. Холодоктор бар экен, э? Жакшы, агы бар. Жеңил. Жеңил. Чынын айтканда, ушул кандай футболка керек болгон болсо, баары бар экен да. Жеңи бар, жакасы бар, жакасы жок. Баардыгы бар. Аябай сонун. Чоң размерлери дагы бар. Шымдар дагы скидкалар болуп атат? Шымдар дагы скидка болуп атат. Шымдар мына качество ушуну эле мына бир жума мурун биз 1600дөн сатканбыз, азыр 1300дөн. Качестволору жакшы. Сонун экен, мындай кармаганда билинет го. Булар дагы 1300дөн. Мына тройкалар, булар шымы менен, жилеткасы, костюму менен, булар 3200. 3200дөн. 4600дөн сатканбыз. 50%. 50%. Шашылып калыңыздар. Мына капюшону менендер, булар 1600дөн сатканбыз, азыр 1200дөн. Мына шымдар дагы азыр 1300дөн, буларды дагы, булар дагы 1300дөн. Мыналар спортивныйлар, шымы менен. Асты үстү экен, э? Асты үстү 2600. Канчадан болгон бул өзү? Булар 3000дөн болгон, азыр жакшы. Булар да шымдары Босс деп биздин немелер тигилген, жакшы качестводагылар булар. Жеңил желпи экен, э? Мыналар азыр 3650дөн, булар 4800дөн сатылган, шымдары менен булар дагы комплекти. Стиль күчтүү экен, э, эже? Жакшы качестводагылар булар да. Мына кепкаларыбыз 500дөн сатылган, азыр 300дөн болуп атат. Ушул эле калды өзү, ушу сегиз эле штугу калды. Носкилар деле арзан бизде, 80ден, 70тен, 60тан, даже 50дөн дагы бар. Материалдары жакшы. Рубашкаларыбыз размерлери бар, 1800дөн, келип каалаган. 2500дөн болгон. 2600дөн даже. Азыр 1800дөн болот. 1800дөн. Мындай ушу этно футболкалар, рубашкалар өзү негизи быйыл өтө популярный болду, э? Быйыл жакшы кийишти, жаштар аябай алышты, жакшы кийишти. Мына бул жакта да ошо футболкалар, Мына. мужской футболкалар. Мужской Булар футболкалар. деле ошо скидкада баардыгы. Ким эки футболка алса, үчүнчүсү бекер, а эгер жалгыздан алабыз десе, 750дөн баардыгы. 750дөн, 700. баары. Баардыгы. Тандап алат. Тандап алат. А бул жак женскийлерибиз. Женский, да? Женскийлер дагы, мыналарды канчадан, 1300дөн саттык. Азыр ушулардын баардыгы мына шымы менен булар 800дөн, мыналар. 800дөн, э? Баардыгы Өтө сонун. 800дөн. Мына шымдарыбыз 1600дөн сатылган, азыр канча калды, төртөө, бешөө эле калды. Буларды 1200дөн берип атабыз. Качествосу жакшы булар дагы. Бул жакта джинсы шымдарыбыз 2000ден сатылган, азыр 1500дөн. Юбкаларыбыз да 2000ден сатылган, булар да 1000ден азыр. Мыналарыбыз 2200дөн сатылган, булар азыр 1600дөн, мына шымы менен Бул баардыгы. шымы менен экен да, асты үстү баягы. Шымы менен баардыгы. Офиске, ишке кийгенге, чайкана. Жумушка кыздар кийет го. А мыналарыбыз нелерибиз, булар баягы жаштар да ичинен кийет ушундай, мына костюмдардын ичинен, спортивныйлардын ичинен кийишет. Буларды 650дөн берип атабыз, негизи 1100дөн сатылган. Мына шымдарыбыз 1000ден сатылган эле, буларды азыр 750дөн берип атабыз, мына спортивный Аябай шымдарды. сонун, жакшы. Мына спортивный костюмдарыбыз дагы шымы менен, булар да 2200дөн сатылган, азыр 1600дөн кылдык. Рубашкаларыбыз 1300дөн сатылды эле, булар баардыгы азыр 900дөн баардыгы. А мына курткаларыбыз, буну ошо өзүнүн эле ценасында калды, булар 1500дөн. Булар Как раз кымбат эмес. сезон келип атат да. Аябай Как жакшы. раз мына сезон келип калды, эртең менен кечинде суук болуп атат. Ооба, алып атышат, жакшы алып Алып атышат. А бул жакта деле ошо рубашкабыздын түрлөрү бар, ошо 900дөн. Турецкий, э, алар дагы, Булар дагы жакшы. Жакшы, турецкий. А мына жакта кофталарыбыз дагы, мисалы, мына жакшы, Пекин производстводон булар. Пекиндин оригиналдары экен да. Оригиналдар 1800дөн сатылган эле, азыр 1200дөн булар. Буну да жакшы саттык, уже аз эле калды. Негизи эле баардык товарларга акция болуп атат. Акция болуп атат бизде. Аябай сонун. Эгер мына женский товардан дагы ким эки товар ала турган болсо, менде нижний бельелор бесплатный берилет. Кыз келиндерге, эжелерибизге бесплатный нижний белье берем. Сонун. А бул жактагы дагы ошо кыздардын кийимдери, булар дагы арзан, азыр 800дөн болуп атат. Футболкаларыбыз 650, 450дөн болуп атат. Аябай сонун, эже. Сизге ийгилик, жакшы, мекендештер үчүн жакшы акциялар, Ооба, арзандатуулар биз болуп атыптыр. көп Анан- эле салыштырмалуу, эми биз кыргызбыз го, көп эле айтып атышат, силердики жакшы немеде коюп. Бир 10 күн болуп калды ачылганыңыздарга, э? 10, 13 күн болуп 13 калды. күн болуптур, 13 күн аябай болуп сонун. калды. Туугандар, келиңиздер. Жакшы соода болуп, жакшы болуп атат, Эжени колдоп атышат. колдоп коелу, баарыбыз келип соода кылып кетели. Анан өзгөчө жаңылык: кимде ким 3000ден жогору соода кылса, 3000ден, кимде ким 3000ден жогору соода кылса, бизде бактылуу белек дегенди ойнотуп атабыз 20 күнгө. Мына эртеңден баштасак, мисалы, 20-августка чейин 20 күндүк срокту коебуз. Ушу 20 күндүн ичинде ким 3000дөн жогору соода кылса, номерин калтырып, баягы немесин, Аты жөнүн. аты жөнүн калтырып алып калабыз. Ошо 20 күндөн кийин сиздердин прямой эфириңиздерде ойнотуп, же Кыргызстанга билет алып беребиз, или ошол акчаны алам десе, акчасын беребиз, а болбосо мына жерден кийинип алып башынан кетишсе тутуна болот. чейин кийип Кийинип кетсе алып болот. кетсе болот, ооба. А экинчи адамга азыркы учурда популярданып жаткан Карындаш деген тасманы, ошо Тасма. билет алып бересиздер эки Эки адамга. кишиге билет алып беребиз киного. Аябай сонун жаңылык, өтө сонун. Шашылып калыңыздар, туугандар. Ооба, ошого. Кийимдер да аябай сонун, сапаттуу кийимдер экен, Түркиянын кийимдери экен. Шым дейсизби, көйнөк дейсизби, футболка дейсизби, адрестерин видеонун аягына коюп коебуз, ошол жактан көрүп келсеңиздер болот. Эже, кошумча маалымат болсо берсеңиз, графиктер боюнча, адрес, машина менен келгенде кайсы улицада? Биз метро Разянский проспект 77 деп айтылат, бирок метродон чыкканда биз 2 эле мүнөтпүз, даже 1 мүнөт эле, көрдүңөрбү? Жакын. Биринчи выходдон чыгасыздар, солго буруласыздар, түз келесиздер, биринчи остановканын маңдайында эле биз жайгашканбыз. Эконом шоп деп зеленый жазуу менен жазылып турабыз, жашыл. Ошодон эле киресиздер, кирсеңиздер, подвальный помещенияда биз жайгашканбыз. Доставка барбы, эже? Доставка бар. Метрого чейин алып келип бергиле десе, бекер алып барып беребиз, үйгө чейин алып келип бергиле десе, 150 рубль менен алып барып беребиз. Сайтыңыздар барбы, интернет? Ооба. Инстаграм? Инстаграм бар, бирок Инстаграмда Эконом шоп деп айтылган эмес. Инстаграмда Зарина Абдулдаева деп эле менин өзүмдүн немемде, мен ошо өзүмдүн эле Инстаграмыма жүктөп Күндө эле азыр. жүктөп турасыз, э? Күндө жүктөйм, күндө историяма салам. Достор, мындай кылабыз: сиздер Инстаграм баракчасын билбей жатсаңыздар, анда эжеге Ватсаптан кайрылсаңыздар, сиздерге ссылка жөнөтөт. Ошол ссылкага кирип, интернет убактыңыздар болбой жатса, иш менен болуп, алек болуп. Инстаграмдан да карап, тандап, айымдар, мырзалар ошол жактан да заказ берсеңер болот экен. Же болбосо убакыт болсо келип, мына Ржанский проспектте чайканалар көп, самсаканалар көп, чай ичкенче, эс алганча, айланганча келип, магазинден ушул 3000 сомдон жогору соода кылып кетиңиздер. Как раз 3000 сомдон жогору кылатын болсоңуз, башыңыздан бутуңузга чейин кыласыз. Эмне азыр скидка жүрүп жатат, туугандар, э? Скидка болуп атат бизде, аябай чоң скидка. А скидка кылып атканыбыздын себеби, бизге жакында зимний товарлар келет уже, осенний товарлар. Ошого боло гана скидка жасап атабыз. Жабылып калат экен, анан бул магазинде соода болбой атыптыр деген болбосун. Бизде, биз жабылбайбыз, кудай кааласа. Бизде будущий планыбызда товарлар келет да. Ооба, бизде будущий пландарыбызда биз дагы дагы ачабыз деген магазиндерибиздин пландары бар. Анан булар жабылып калып атыптыр, анан соодасы болбой реклама берип атыптыр деген жаман ойдо болушпасын кыргыз эли. Ооба, достор, алып койсоңуздар, үйгө наракыраак, жеңил желпи киесиздер, туугандар. Шашылыңыздар. Андыктан видеого группалар менен бөлүшүп коюңуздар, таратып коюңуздар, жакшы сөздөр жазып коюңуздар. Эже, ишиңизге ийгилик сиздин дагы. Рахмат чоң. Аман болуңуз, тынч болуңуз. Буюрса, ушундай кызматтарда ар дайым жүрө берели, э. Ооба, рахмат. Силерге дагы чоң рахмат, ушинтип келип, кыргыз элинин керегине жарап, ушинтип бизге окшогон карапайым элге поддержка берип, бизди чыгарып, ушу кандай десем эми, кыргыз болгондон кийин кыргыз кыргызга күйөбүз да. Ушинтип поддержка берип атканыңарга мен дагы силерге чоң ыраазычылык билдиргим келет. Ишиңерге ийгилик, силерге дагы келип тургула, ушинтип иш кандай кыргыз элине кызмат кыла бергиле демекчимин. Туугандар, биздин каналга каттала электер болсо, катталып коюңуздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Көрүшкүчө, дагы да кийинки чыгарылышта жолугушабыз, буюрса. Ассалому алейкум жалпыңыздарга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.